Былтыр картошка айдап жүрөкзады болгон дыйкандар бул жылы аны азыраак айдашкан. 2018 жылы 1,446,000 тонна картошка өндүрүлсө, быйыл 105,000 тоннага аз. Баасы өткөн жылы 5 сомго чейин түшүп кетсе, азыр жер-жерлерде 7,5 сом. Ал эми базарлардагы наркы 13-16 сомдун тегерегинде. Ким билет эми погодага дыйканбы, эме кылышты, коркуп калышты, аны эмеде. Биз дагы ошо дыйкандардан алып сатабыз да, акталып айтат да, ошон үчүн. Ошо кымбаттаганы. Быйыл овощ вообще эле кымбат да, көбүрөөк. Тышкы рынокко чыгууга бир аз көйгөй эле жаралды да. А быйыл болсо ошол көйгөйлөрдүн чечүү максатында министрлик тарабынан ошол алдын ала сүйлөшүүлөр Өзбекстан тарап менен. Азыр биздин министрибиздин орун басары Исаев Амангелди Сапарбекович Түркмөнстанга кетти. Ал жактан дагы ошол экспортто жаралуучу көйгөйлөрдүн алдын алуу максатында көп чоң сүйлөшүүлөр жүргөнү кетти. Анан уже картошканы, ранний картошкалар уже экспортко кетти Түркмөнстанга, башка жака. Анан жакында ошол түркмендердин бизнес делегациясы келгенде, ал жакта дагы 60,000 тонна картошка поставка кылганга Түркмөнстанга келишим түзүлдү. Анан быйыл уже жакынкы айлардан баштап баа бир аз көтөрүлөт да. Көйгөй болбойт. Бул жылы капуста айдаган дыйкандардын мээнети кайтчудай. Азыр базарларда бул жашылчанын баасы кымбаттап, 5-10 сомго айырма бар. Учурдагы дүң баасы 18 сомдон, ал эми базар жана дүкөндөрдөгү чекене баасы 25-30 сомго чейин жетүүдө. Азыр капуста быйыл кымбат. Бирок жазда аябай арзан болуп кеткен. Арзан даже 1 сом, 2 сом болуп кетти. Эми азыр дыйкандардын эмгеги го, эми азыр жакшы, оптумго 20 сомдон. Быйыл сарымсактын дагы баасы жогору. Былтыр Бишкектин дүң базарларында анын килограммы 5 сомдон 50 сомго чейин сатылган, а быйыл 100 сомдун тегерегинде. Энди быйылкы погода өтө эме келди, кургакчыл келди, ошон үчүн чыдок кымбат тарап кетти. Болгону ошол. Азыр килограммы мындай кичинелери азыр 150 сомго чейин барып калды. Бир күндөйлери 80 сом, 100 сом. Акыркы 2 жылда Кыргызстанда кант кызылчасынын аянты 3 эсе көбөйдү. 2018 жылы 60,9 миң тонна өндүрүлсө, 2019 жылдын сентябрына карата 54,3 миң тонна жыйналды. Наркында өзгөрүү жок. Азыркы кезде 3 сом 10 тыйындан бааланууда. Быйыл арзан болуп атат, чынын да 3 сом 10 тыйындан алып атат. Анын ичинен 28% акчалай, ал эми калган 72% ошол сахар менен берип аткан кез болот да. Негизи ошол рынокдагы рынокко болгон суроолу эме сунуштар аябай көп болуп кетти сахарга болгончу. Ошондон айынан ошол заводдорго залакасын тийгизип жатат да азыркы учурда. Базарларда соңку бир айда эттин баасы жогорулаганы байкалды. Уй этинин дүң баасы 280 сом, бирок базар жана дүкөндөрдө орточо 370 сомдон сатылууда. Эки тарабы бар да медалдын дагычы. Фермерлердин жанындай кызыкчылыгын дагы көздөш керек да. Мисалы үчүн фермерлер кредит алып ошол бизнес кылып өзүнүн товарын болушунча кымбат саткысы келет да. Ал эми аны деген бизнесмендерге чектөө коюп, экспортко чектөө коюп азайтсак, экспортту азайтсак, анда баа түшүшү мүмкүн, түшөт. Бирок ал деген фермерлердин капчыгына зыян келтириши да мүмкүн да. Бул эми рынок естественный процесс менен өзү эле эме болот. Себеби дегенде бир партия кеткенден кийин алар дагы рынок ченелүү да. Кайра дагы кете бербейт да, мисалы үчүнчү уже рынок токтогондон кийин кайрадан бияктын баасы кайрадан түшүп өзүнүн ордуна келет да рынок. Эң керектүү азык түлүк болгон жумуртканын баасы да былтыркыга салыштырмалуу 20 тыйынга кымбаттады. Бүгүнкү күндө анын баасы 5 сомдон 8 сомго чейин.